Пенсионер мен тең ук, министр башчың эркин ук, мугалим, врач муюбук, вор закон черный турубук, инженер, прорабсыңбы, курулушуңду курубук, таксист, тачкист, айдоочу, машинаңа майды куюбук, спортчу, мушкер, күрөшкер, грушаңды урубук, жыгылсаң кайра жыгыбук, мигрант болуп жүрсөң да милдеттүү көңүл бурубук. Жүйөлүү көйгөй айткым бар, жүрөктө болсун жылуулук, адамдан алыс табасын ак пейил, аруу сулуулук. Жалпыңыздарга кайрылам, жалган эмес, чынын ук, айтам үй бүлө жөнүндө андан акындын эки сырын Арбыды башы каткандар аябай жатат көбөйүп, азыр ажырашып жаткандар ак кудай жокку намысың аял кетирип аткандар, бүркүтчө болбой калдыбы, бүлөсүн таштап качкандар, лимузиндерди жалдашып, ресторандарды тандашып, той кыла төпкө каккандар, эне аталарың аларды мүшөктөп акча баскандар, жоболоңдуң иш кылып жооругуң ашып ташкан бар, кайын журтуң көз илбей катынын сөгүп саккан бар, үйдө баатыр жоодо жок жүндөй сабап аялын жүзүн көгөртө чапкан бар, бактылуу кылбай байлыгы басынтып зордоп баккан бар, кор болду жашап кете албай кочуштап акча чачкандар, атандашышты мындайга ар күнү 100 сом тапкандар, ата энелерин аябайт адыраңдаган жаш балдар, калтырбай малын саттырып карызга катуу баткан бар, алган жарым бага албай айдайына жага албай чындаң азыр көп ажырашкандар. Жактырып жаштык күнүнөн жароо керленип ченде жок, жар кылып кыздын үрүнөн арнаган күнү түн менен алгыча сөздүн гүлүнөн, а бирден кеткен эрлер бар айлаңгыр аппак сүйүүдөн, ааламдың оп тартчудай ак уруп келе жатканда аялы чоочу сүрүнөн, баш кесерди көргөзүп балдары коркот жүзүнөн, ичип келген күндөрүң ийдиш аягын талкалайт, ити да качат түрүнөн, ага тууганы чарчаган ашаткан ачуу үнүнөн, алсыз жан жарын тепкилейт азаптап күнү түнүнөн, ал байкуш качат калкалап карышкыр көргөн эчкидей, балдарын алып үйүнөн кутурган иттей тиеттеп коркушат үйгө кирүүдөн, өктөмдүгүң курусун өмүрдүн баркын билбесең өлгөнүң жакшы тирүүдөн. Мигрант болуп иштеген аялдар кантип чарчабайт, түшүнсөң жанды кейитет, турмуштун жүгүн аркалайт, дегдеген байкуш шордуулар ден соолуктарын талкалайт, күйөөлөрү алардын күйбөсө кантип калкалайт, үйүндө жатып иштебей үмүтү бекер акчада айларын жылдар кайталайт, аялым акча салат деп арданып койбой чалкалайт, жоолук салынып алса чың эркектигин эмне байкабайт. Түнөрбөсө даң асманым, түркөйдү келбейт актагым, түрүн кийип масканын түк койбой чачып тапканын, тоо деп албай сүйүнүп таап келип жатканын, айымдар бар укпаган жолдошунун айтканын, күйөөсүнө баш ийбей күндө чыгарат акмагын, итиреңдеп түшүнбөйт ишинен чарчап кайтканын, канча акча таап келдиң деп кароолчусу кассанын, көчөгө чыкса койкоңдоп койкойтот жазап чачтарын, кирпикке кирпик коштуруп тердирип салган каштарын, кыска шым юбка лосина кийдим дейт алып жакканын, төшкүндүктерин көрсөтүп төлгө кылат басканын, чалы билбейт зайыбын жат эркектер көрсүн деп жасанып чыгып атканын, көрөсүң мындай аялга көрүнгөн сугун артканын, ачылып бүткүл денесин аброюн сатканын, өзгөчө каалайт шоркелдей өзгөгө коюн ачканын, суук тумшук жат эрге сулуулук нурун чачканын, эсинен албайт эч качан эринин башы катканын. атканын башкер кулга даярдайтпайын атаандык тасмалын. Көз көргөнгө күбөсүң, көкүрөктү төп күйөсүң. Эжекелер жок эмес, биртке акча таап калса эле, башкара баштайт күйөөсүн. Тоготпойт тууган уругун, тоодой сезет бирөөсүн. Башын чагат какшанып, бош болуп калса бүлөсүн. Акмак атаң деп балдарга арбытат чиркин күнөөсүн. Ажылдаса күн түнү аярлап, кантип сүйөсүң? Кадырыңды билбесе, кантип өмүр сүрөсүң? Унчукпай кантип тура алат о калкым уруштун байка жүйөсүн? Бир кезде бир үй бүлөң урушса, биригип элдер барышкан, эстерине келтирип, элдештирип салышкан. Жайбаракат күн көрүп, кайра жакшы жашап калышкан. Бактылуу кемпир чал болуп, балдары болгон арыстан. Эрендер чыгып, намыстуу эл коргоп, найза сайышкан. Үй бүлө көп учурда урушушкан, чабышкан. Жоюлуп бара жаткан кез жарашышып табышкан. Адамдар бара жатабыз азгырыкаң алданып, гражданский брак деп батыштын салтын карманып. Кенийди төрөр жаш кыздын генефону жайланып, жетим калып балдары же жетилбей багы байланып. Кетирдим аял дегенге кереги жок таң калып, күйөөдөн чыктым деген сөз күнүгө уга бергенге көнүмүшкө калдың айланып. Эй, милдетин билген эркектер камсыздап үйүн турушат, жарын сыйлап, өмүрлүк жашоосун жакшы курушат. Уул кызга берип тарбия, урпакка көңүл бурушат. Жакшы ата, жакшы жар болуп, сүйлөсө сөзү муютат. Мындай эркектин аялы милдетин билсең эң сонун, айтканындар оң угушат. Арыстаным билет деп аманат көйлөк кылышат. Үй жайын кармап таптаза жолдошу келе жатканда, жаркылдап тосуп чыгышат. Кийимин жууп, үтүктөп, кийин издеп сунушат. Күндөн иштен келгенде күлүп чайын куюшат. Жүздөрүнөн нур тамып, жүрөгүңдү жылытат. Эчен сырды бөлүшсөң, эркелешип өбүшсөң, анан эр аял кантип урушат? Эй, улутун кыргыз сактасын, уругун ташка чачпасын. Көңкү журттун кыздары көрүнгөн жерде жатпасын. Жарым жылаңаш жасанып, жат эркек менен баспасын. Ыймандуу кыргыз кызы деп дүйнөнүн эли даңктасын. Намыстуу кыргыз уулу деп ааламдын эли мактасын. Ата энелердин көзүнөн күлкүдөн жаш акса да, күйүттөн жаш акпасын. Элимден эркек аялың эч качан ажырашпасын. Эй.